Төртөөнө тең умра берип салбайсызбы ушунучу? Мейли, отура бериңиз. Ошол жерине келгенде китеп жыртылып, жаттаганга успеть этпей калдым. Бул жаттайт эле, бирокчу байкадыңыздар, а бул жигитке көз тийип кетпесин, а. Muborak bo'lsin. Umra safari muborak bo'lsin. Бүгүнкү иш чара Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгынын Ош шаарындагы өкүлчүлүгү уюштурган жана Немат ата фонду демөөрчүлүк кылынган жана фонддун жетекчиси атап өткөндөй, дагы кошумча биздин демөөрчүлөрдүн салымы менен уюштурулуп аткан бүгүнкү «Жаннат балдары» аттуу ушул иш чаранын сыйлык берүү аземине кош келипсиздер. Qur'ondir dalili, Muhammad Rasulim, Muhammad nabiyina, binuru hadina, min Makka habibi nuru سطع المدينة Muhammad Rasulim, mehribon habibim, sizga fido borim, sizgadir salomim. Аллах ыраазы болсун, Аллах ыраазы болсун. Бүгүнкү иш чара, дагы бир айтайлы, «Жаннат балдары». Kiyim kiyayotgandagi duo. Alhamdulillahillazi kasani va haza razaqanihi min g'ayri hawlin minni va la quwwa. Мага ушуну кийгизген жана аны мага менин күч кубуретимсиз насип кылган Аллахка мактоолуклор болсун. Аллах ыраазы болсун. Дуа окуп кеткендер кетпей турасыздар, акырында бирден белегибиз бар. Азыр дуа айткан кыздарыбыз көбүрөөк экен, эки кыз, бир бала айтсын, а, кезек кезек менен. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قال لا إله إلا الله صادقا بها دخل الجنة. Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам айтты: ким ла илаха иллаллахты чын жүрөктөн айтса, бейишке кирет. اللهم اغفر لي ذنوبي وافتح لي أبواب رحمتك. Ey Алла, менин күнөөлөрүмдү кечир жана мен үчүн рахмат эшиктериңди ач. رب اغفر لي ذنوبي وافتح لي أبواب فضلك. اللهم إني أسألك من فضلك. Ey Аллахым, ey Алла, менин күнөөлөрүмдү кечир жана мен үчүн өзүңдүн улуулук эшиктериңди ач. Машалла дейбизби? Машалла. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. Ким илим издеп жолго чыкса, Алла Таала ага бейиштин жолун жеңил кылат. Bismillahirrohmanirrohim. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Пайгамбарыбыз Мухаммед саллаллаху алейхи вассалам: Албетте, амалдар ниетке карап болот ва ар бир киши эмнени ниет кылса, ошого жетет. Машалла, машалла. Эскерте кетебиз, 10 жаш жана 11 жаш. Кааласаңыздар ал тилде, кааласаңыздар бул тилде. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. Бизге муну моюн сундуруп койгон Алла таза. Муну моюн сундурууга бизде күч жок болчу. Албетте, биз Раббибиздин алдына кайтуучубуз. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقامة الصلاة وإيتاء الزكاة وحج البيت وصوم رمضان. Ислам беш нерсеге негизделген: Алладан башка илах жок жана Мухаммад Алланын элчиси деп күбөлүк калимасын айтуу, намаз окуу, зекет берүү, ажылык кылуу жана Рамазандын орозосун кармоо. الحمد لله الذي أحيانا بعد ما أماتنا وإليه النشور. Бизге өлүм берип, кайра тирилтирген Аллахка шүгүрлөр айтам. Биз ага сөзсүз кайтабыз. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدين النصيحة. قلنا: لمن يا رسول الله؟ قال: لله ولكتابه ولرسوله. ورسوله وأئمة المسلمين وعامته. Аллахтын элчиси Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам: «Дин бул насыйхат», — деди. Биз: «Ким үчүн?» — деп сурадык. Ал: «Аллахка, анын китептерине, анын пайгамбарына, мусулман башчыларына жана жалпы мусулмандарга», — деди. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة العالية الرفيعة، وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته، وارزقنا شفاعته يوم القيامة، إنك لا تخلف الميعاد. Ушул толук чакырыкты жана аткарыла турган намаздын ээси болгон Аллахым, Мухаммад алейхиссаламга весиле дережесин жана артыкчылыкты бергин жана аны өзүң убада кылган макөмү махмуд, мактоого татыктуу макемге жеткизгин. Албетте, сен убадана кыянаттык кылбайсың. Алла ыраазы болсун. Машалла дедикпи? Баракалла, баракалла. Эми бүгүн белек берүү аз эми, билесиздер, а? Ар бирине кандай белек беребиз? Бирден умра бердикпи, кандай дейсиз? Мейли, иншалла, дагы келечекте бул умра, андан да чоң белектерди ала турган биздин кичи бүгүнкү уюштуруучунун атынан белектер бар. Алып, Аллах ыраазы болсун. Бул Машалла. дубаңардан биз жалпыбыз пайда алдык, чынында айтканда. Ушул жаш жетинчек балдардын ата энелерине Аллах ыраазы болсун. Карылар, карылар, насип кылса, Куран жаттайбыз, а? Куранды жаттап, динге, элге, жерге кызмат кыла турган жигиттерден, кыздардан болгула. Жана дамылабыз айткандай, биз ушул жалпы элдин тиреги боло тургандай болсун. Loyihamizda, demak, 17, 12 yoshgacha ishtirokchilar qatnasha oladi. Bizda eng kichkina ishtirokchilar ham bor. Ular savollarga og'zaki javob berishlik orqali ular qatnashishgan, ishtirok etishgan. Ular 4 yosh. Eng kichik ishtirokchilar 4 yosh. Hozir ayni o'sha ishtirokchilarni chaqirsak va ularni taqdirlasak. 4 жаштагылар. Эми машалла дегенди көбүрөөк күчөтөсүздөр, көз тийбесин. Булар 4 жашына карабай деле катышабыз конкурстан. Умраны утабыз, белекти утабыз деген, бирок кичинелик кылган. Мына ошондой болсо да келип катышып, азыр сиздерге жакшынакай өзүнүн өнөрлөрүн көрсөтөт. Машалла деген сөздү күчөтөбүз. Пайгамбарыбыз айткан сөзү бар. Инна фил жаннати дарул фаррах. Жандатта курсанчылык деген бир өзүнчө бир өлкө бар. Ал жака бир гана кичинекейлерди сүйүнткөндөр гана кирет дейт. Мынакей, кичинекейлерибиздин белек алып сүйүнгөндө курсан болгонун көрдүңүздөр, а? Мына бул белек могу кыз менен бирдей экен. Биздин агаларыбызга Аллах ыраазы болсун. Жана белек алган биздин кичинекей жеткинчектерибизден биз үмүт кылабыз, келечекте элге, жерге, динге кызмат кыла турган аалым, карыялар чыксын. Аллах ыраазы болсун. Кана, көтөрүп кете алабызбы? Баса бергиле, жүрө бергиле. Берилген тестти ичип жеп окуп, күндөр түндөр өткөн балдар. Мына бир көрүп коесуздар, анан белектерди бериңиздер, белектерин бере бериңиздер. Андан кийин Sovg'alarni beramiz. Не деп айтабыз? Машаллах Машалла деген деймиз. сөздү айтабыз, анткени көз тийип кетпесин. Анан биз, мусулмандар, бир жакшы нерсени көргөндө ага баа берип, Аллах каалаган нерсе болду же болбосо Аллах Таала берди, дагы да көбөйтсүн деп, баракалла деген сөздү айтабыз. Бул бир чоң бир адеп. Ошондуктан мындай биздин күчтүү, таланттуу жигиттерибизди, карындаштарыбызды көргөндө бир машалла жана баракалла дейбиз. Белегиңер кут болсун. Башкы демөөрчү Неамат фонду жана анын жетекчиси Иззатулла ажыга Аллах ыраазы болсун. Жигиттер, белегиңер кут болсун. Алла ыраазы болсун дейбизби? Кана, кыйкырып, Алла ыраазы болсун. Rozi bo'lsin, mashalloh. Силерден дагы Аллах ыраазы болсун. Tushib olamiz, a? Бул жигиттердин белектери күчөгөнүн себебин сездиңиздер, а, канчалык аракет кылганын. Аллах ыраазы болсун. Бул жигиттердин талантын баалап, белекти бериши бердик. Эми көтөрүп кеткенге жакындары чыгып жардамдашып коюңуздар эмичи. Allah'dır, o Allah, o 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 Allah'dır, o Allah. Tuproqqa jon bergan zot, butun borliqqa hayot, ismin eting doim yod. U Allohdir, u Alloh. Tuproqqa jon bergan zot, butun borliqqa hayot, ismin eting doim yod. U Allohdir, u Alloh. Qushlarga qanot bergan, mevalarga tot bergan, kuch bergan, najot bergan. U Allohdir, u Alloh. Qushlarga qanot bergan, mevalarga tot bergan, kuch bergan, najot bergan. U Allohdir, u Alloh. Suvlarni oqizdirgan, shamollarni so'zdirgan, har narsadan o'zdirgan. U Allohdir, u Alloh. Алла ыраазы болсун, Аллах ыраазы болсун. Машалла дейбиз дагы бир иретчи. Машалла дебесеңиздер болбойт. Ошо чекера. Өзгөчө Мухаммадия тобунун жетекчисине ыраазылык билдиребиз. Устазыга. Жана устазына баш ийген жигиттерге ыраазылык билдиребиз, Аллах ыраазы болсун. Машаллах. Бир нече жылдан бери Куран жана китептер, азыр мына экранда көрдүңүздөр окшойт, башталганга чейин ушуга катышып бүтүп аткан бүтүрүүчүлөрүбүз бар. Мынакей, 14 жашка чыкты, 12 жаштан өткөндөн кийин болду. Эми биздин мына уюшуп аткан конкурска катышпайт, мындан дагы жогорку деңгээлде конкурстарга катышат. Бүтүрүүчүлөр чакырабыз бул жака. Жалпысы 12 жаш. Бүтүрүүчүлөр. Кара Суудан, Ош шаарынан, Өзгөндөн, Аравандан, жалпы регион боюнча негизичи. Араңардан жеңүүчү болгондор бар. Азыр атын атабай эле коелу, анткени былтыр берилип бүткөн. Мынакей, насип кылган болсо, эми илимдин жогорку этабына өтүп барды. Дагы бир ирет бүгүнкү иш чаранын жетекчиси, бүгүнкү иш чаранын демөөрчүсү Неамат фондуна ыраазылык билдириш менен жана уюштуруучу топ Айбек ажекебизге Аллах ыраазы болсун, жана келип катышып берген биздин конокторубуз, жана өзгөчө уюштурууда жардам берген, уюштурууда эң алдында турган Ош шаардык казыятына ыраазылык билдиребиз. Иншалла, мынандай иш чаралар дагы да боло берсин. Байкасаңыздар керек, ушул нерседе биз алдыдабыз, Ош шаары өзгөчө алдыдабыз. Эми финалга келдик аш. Finalga keldik nihoyat. Биздин шеригибиз Рахимжан Али, бүгүнкү конкурска жазылынган китептин автору. Эми биз жеңүүчүнү аныктап берип койсок, болбой калат. Эми бияктагы дамыларга көрөбүз. Мынау төрт адам берилген суроонун баарына жооп берип койгон, китепти ичип жеп койгондор. Макка Тревелдин жетекчиси, бир туруп койбойсузбу? Төртөөнө тең эле умра берип салбайсызбы ушунучу? Мейли, отура бериңиз. Tahoratda nechta farz bor? Birinchisi yuzda soch chiqqan joydan ikki quloq ostigacha va ikki quloq jag'imiz ostigacha va ikki quloq oralari bilan yuviladi. Ikkinchisi ikkita qo'limiz chig'anoqlari bilan qo'shib yuviladi. Uchinchisi boshning to'rtdan bir qismiga mas tortiladi. To'rtinchisi oyoqni to'fiqlari bilan qo'shib yuviladi. Mashalloh. Allohumma Жооп zidni бериштиби? muborak. Иншалла, машалла дейбиз. Кийинки суроо, Мавлюда. Mavluda qiz. G'usulda nechta farz bor? Uchta. Birinchisi og'izga suv olib yuvish, ikkinchisi burunga suv olib yuvish, uchinchisi butun badanga suv yetkazish. Mashalloh. Abduolim, 40 farzdan beramiz. Amru ma'ruf nahiy munkarda nechta farz bor? Amru ma'rufda bitta, nahiy munkarda bitta. Amru ma'ruf o'zi yaxshi amallarni bajarib, boshqalarga ham o'rgatish, nahiy munkar o'zi yomon amallardan qaytib, boshqalarni ham qaytarish. Mashalloh. Allohu akbar. Abdulloh. Abdulloh, mashalloh. Namozda nechta farz bor? Namozda общий bo'lsa 12 ta bor. 6tasi tashqarida, 6tasi ichkarida. Keling, 6ta shu tashqarisidagini aytib bering. Tashqarisidagi Ha. birinchisi namoz o'qigan insonning katta va kichik betahoratlikdan pok bo'lishi, joyi pok bo'lishi, namoz o'qigan insonning kiyimi va avratlari berk bo'lishi, qiblani topishi, niyat, o'z vaqtida o'qish. Mashalloh. Alloh rozi bo'lsin. Robboniya. Masjidga kirganda ikki rakat tahiyatul masjid namozini o'qishlik haqidagi hadisni aytib bering. Abu Qatada roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam masjidga kirganda. Ikki rakat tahiyatul masjid namozini o'qinglar, dedilar. Imom Buxoriy va Imom Muslim rivoyati. Аллаху акбар! Эмне дей аласыздар, жамаат? Карасаңыздар, бул масжидке киргендеги амал бар, бирок анын далили менен айтыш. Мавлюда. Xo'p, quyosh va soya o'rtasida o'tirmaslik haqidagi hadis. Nabiy sallallohu alayhi vasallamning sahobalarining biridan rivoyat qilinadi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam quyosh va soya o'rtasida o'tirishdan qaytardilar va bu shaytonning o'tirishi, dedilar. Imom Muslim rivoyati. G'azab chiqqanda avzuni aytishlik haqidagi hadisni aytib bering. Yo'q, bu kitobimizda yirtilib ketib, boshqasini bilsa bo'ladimi? Ana. Жок, кийинкиге бере беребиз. Бирок чындыгында көбүрөөк мактап койдум. Көз тийди да, байкадыңыздарбы? Bu yerda Абдулалим turish o'zi oson emas-da. Алым деп бердим. Бирок али бүтө элек, туруп турасың азыр. Sulaymon ibn Surat radhiyallohu anhu aytadi: Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan o'tirgan edim. Ikki kishi so'kishib ketdi. Ulardan birining yuzlari qizarib, bo'yniga ko'k tomirlari bo'rtib chiqdi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam: "Men bir kalimani bilaman. Agar u shuni aytsa, undan mana bu holat ketadi. Agar u a'uzu billahi minash shaytonir rojim desa, undan mana bu holat ketadi", dedilar. Imom Buxoriy va Muslim rivoyati. Mashalloh. To'g'ri. Мына жигитибизди сиздер эле көз тийгизип койдуңуздар, бирок бул биринчи орун эле дээрлик. Бирок албетте бирөө жеңет, бирөө калат. Белегин алып келесиздер. Төртүнчү орундун жеңүүчүсү, тагыраак айтканда, 200 баланын арасынан 196сын басып өткөн жигитибизге белегин беребиз. Албетте, бул да мага баягы микрофон сыртында айтып калды, ошол жерине келгенде китеп жыртылып, жаттаганга успеть этпей калдым. Бул жаттайт эле, бирокчу байкадыңыздар а. Алла ыраазы болсун. Калгандар могул жака турабыз, калгандар. Shunday qilib, to'rtinchi o'rinni бери келгиле. Adilov Abduolim ukamizga beramiz. 12 yosh, mashaalloh, mana грамота bilan sertifikat, gaz plita. Мына жигит бирди ала турган жигит эле да. Ошон үчүн эгерде башынан эле өзүнө ишенбей, не уверен болгондо, болду, утпай калдым эле дейт эле. Эмне дебедиңиз, дамылар? Эми конкурс конкурста айтылган хадис ушу келбей калды, туура түшүнөсүздөр. Ана эмесе финал. Bu oson emas. Islomda nechta farz bor? Beshta farz bor. Birinchisi iymon, ikkinchisi namoz, uchinchisi ro'za, to'rtinchisi zakot, beshinchisi haj. Mashaalloh, rahmat. Tayammumda nechta farz bor? Tayammumda to'rtta farz bor. Birinchisi tayammum qilishdan avval namoz o'qishni niyat qilib tayammumni boshlash. Ikkinchisi Birinchisi niyat, ha, mashalloh, niyat. Ikkinchisi toza tuproqni qasd qilish, yer jinsidan bo'lgan tuproq, tosh, qum kabilar. Uchinchisi qo'lini tuproqqa urib, yuziga mahs tortish. To'rtinchisi yana qo'lini tuproqqa urib, ikki qo'lini chig'anoqlari bilan bir boradan mas tortish bir bora. Mas, mashalloh. Алла ыраазы Tabaraka болсун. Rahman. Бул кызыбыз уверен жооп берди. Карасаңыз, мен айта элек эле аркага жылып кетти, а. Кандай дедиңиздер? Abdulloh, g'usulda nechta farz bor? G'usulda uchta farz bor. Birinchisi og'izga suv olib yuvish, ikkinchisi burunga suv olib yuvish, uchinchisi butun badanga suv yetkazib yuvish. Abdulolimga o'xshab yig'lamaysizmi? Yig'lamaysiz a? Allohdan deysiz a? Ha, inshaalloh. Lekin birda olishingiz ham mumkin. Unday bo'lsa, javob bering. Xo'p. Yegulik tushib ketsa, uni olib yeyishlik haqidagi hadisni aytib bering. Jabir roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam: "Agar birontangizning luqmasi tushib ketsa, uni aziyatdan ketqazsin va uni yesin, uni shaytonga qo'yib bermasin. So'ng qo'lni yalab tozalamaguncha uni qo'l sochiqqa artmasin. Chunki u taomning qaysi qismida baraka borligini bilmaydi", dedilar. Imom Termiziy rivoyati. Alloh rozi bo'lsin. Haqiqatda tark qilingan sunnatlardan. Yeymizda ovqatni yuvamiz, qo'lni yuvamiz yoki yalash esdan chiqib qoladi. Sut va unga o'xshash narsalar ichgandan so'ng og'izni chayqash haqida. Ibn Abbos roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sut keltirdilar va sut ichdilar va suv keltirib og'izni chayqadilar. So'ng sutda yog' bor, dedilar. Imom Termiziy rivoyati. Точный mi? Qaysi biri? Uchta rivoyat. Termiziy. Termiziy, a? To'ppa to'g'ri. Choshgoh namozi haqidagi hadisni aytib bering. Чашка тууралуу хадисти айта аласыздарбы же өзүңүз айтышсынбы? Кана? Abu Hurayra roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Halilim sollallohu alayhi vasallam menga uch narsani to o'lgunimcha tashlamaslikni vasiyat qildilar. Bir, har oyda 3 kun ro'za tutmoqni, ikki rakat choshgoh namozini, uxlashdan avval vitr namozini o'qishni dedilar. Imom Imom Tabaroniy rivoyati. Barakalla, roviysi noto'g'ri. Бир жерине илешип калдык, а? Imom Buxoriy rivoyati. Imom Buxoriy. Imom Buxoriy rivoyati. Кандай кылабыз азырчы? Дагы бир суроо берели, а? Hozir yana bittadan savol beraveraylik. Дагы бирден суроо беребиз. Сен место ңда туруп турасың. 17-farz niyatni aytib bering. Namoz o'qishdan avval niyat ham muhim o'rin tutadi, zero u namozini nima uchun va kim uchun o'qiydi. Shuni chiroyli holatda niyat qilmoq lozim. Albatta, namoz Allohning roziligi uchun o'qiladi. Xo'p, shu niyat haqida Rasulullohdan bir qo'shimcha hadis qila olamizmi? 18-farz o'z vaqtida o'qishlik. Shu haqida farzni aytib bering. 18-farz namozni o'z vaqtida o'qishlik haqida. Allohning huzurida. Allohning huzurida eng yaxshi, Alloh huzuridagi eng yaxshi ko'rgan amal bu o'z vaqtida namoz o'qishlik. Yo'q. Hozir nimani, savolni javobni oxirigacha bera olmadi. Kimki namozlarini o'z vaqtida ado qilib yursa, Alloh u bandasini sevib qoladi va unga ko'plab ajr mukofotlar beradi degan. Жооп берсең, кайратка саласың. Тең болобуз да мына жак мененчи. Эгерде жооп бере албай калган болсоң, анда ыраазы болобуз, а? Сүрдөнбөйбүз, өзүбүздөн кетпейбиз, даяр турабыз. Бул бир мүмкүнчүлүк. Алла берген мүмкүнчүлүк. 20-farz, Mavludaxon. Qiyomda turishlikda aytib bering. Takbiri tahrima, ya'ni Allohu akbar deb quloqqa qilgach, ikki qo'l bog'lanib tik holda turishimiz qiyomda turish deb ataladi. Bu nima ekan? Qiyomda turishlik? Hozir aytdik-ku. Takbiri Qiyomda turishlik nima o'zi? Shumi? Tik holda, tik turgan holda qo'l bog'lanib. Hukmi nima edi? Биздин кызыбыз hayajonlanib biroqchi билген жооп. Ikki qo'l bog'lanib tik holda turish. U qanday amal? Qiyomda turish. Oy. Ha, Farzmi? Qanday? Alloh ajri ziyoda qilsin. Rahmat. Кандай болду жооп? Javob qoniqarli emas, oxiri biroz Далил, chalroq bo'lib далил qoldi. Кошуш керекпи, далил? Dalil bo'lishlik kerak edi. Ya'ni farzmi, vojibmi, sunnatmi aytganimizdan keyin aytdi. O'zi qanday amal ekan bu? Farz. Farz amal ekan. Jazakumulloh. Могул жактан жардам кылып берди. Эми бул кызды эмне дейбиз? Эң апасын жакшы көргөн кыз ушул экен. 200 адамдын арасынан жулкунуп чыгып, 97син басып өтүп, анан ушул жерге келип токтоду. Бул кызыбызга биз эмне беребиз? Стиральный машина беребиз. Бияка алып чыкпайсыздарбы? Кана? Машалла дегенче турабыз. Негизин айтканда, көпчүлүгүбүз ушул убакка чейин стиральный машина алган эмеспиз. Бияка өткүлө. Muborak bo'lsin. Qulluq bo'lsin. Куллук болсун. Негизинен жана сөз айткандай, бул жерге чыгып ат салыш менен, менимче, жакшы эле шанс берилди окшойт. Эки шериги экинчи круг та дагы атайын берди. Атың ким? Абдулла. Мынандай кылып туруп, жигитче эле сразу белек кылып таштайсыңбы мураны же кандай кылабыз, ат саласыңбы? Inshaalloh, yutib olaman. Иншалла, утуп алат экен. Kitob nechta mavzudan iborat? 30, 30 ta. Xo'p. 13-mavzu qaysi? Shuni aytib bering. O'tirgan holda ichish. Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam: "Sizlardan biror kishi aslo tik turib ichmasin. Kim esa tik turib ichgan bo'lsa, qusib yuborsin" dedilar. Imom Muslim rivoyati. Mashalloh deyishga arziydi. Sizga ham xuddi shunday savol. 18-mavzuni aytib bering. 18-mavzu. Бир аз ойлонсок болот экен. Ушул суроо кеңирчилик экен. Дагы бирден айлантпайлыбы? Mayli. Кана эмесе дагы. Biz rozimiz. Жөнөкөй белек эмес да. Мүмкүнчүлүк берилсин. Xo'p, endi biz Abdullohga beramizda. Bu Ova. qizimizga yana bir imkoniyat beramiz inshaalloh Ova. men tomondan, a. Bismillahir rohmanir rohim. Abdulloh, janozada nechta farz bor? Mavzumiz, ya'ni kitobimizdan tashqarida. Janoza namozida nechta farz bor? Hozir Rabboniya sizga yetib oladi, agar javob bera olmasangiz. Uchta bo'lsa kerak. To'rtta. Javob bera olmadi. Мейли. Мына кызга бир шанс болду. Байкадыңыздарбы? Эми. Раббания, мындай кыласың: берген суроого тырс жооп бересиң, бир кадам аркага жылабыз, теңбиз. Ya'ni Qur'oni Karimdan bersak, yaxshi bo'ladi. Bir oyat bor. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimni tartil bilan o'qishlikka buyurgan. Mana shu oyat qaysi surada keladi? Колдоп турабыз, колдоп, машалла деп. Aytingchi. Baqara surasida bo'lsa kerak. Muzzammil surasida Alloh taolo "Varotilil Qur'ana tartila" degan. Бул кызыбыз дагы атасын жакшы көргөн кыз экен булчу. Анткени холодильник, ал жерде келгенде алып келген каражаттар, продуктылар сакталыш үчүн холодильник алып кел деген ойдо келген экен. Эми мына экөөбүз жарышабыз. Утсак, умраны мен алам, туурабы? Утпаса, мен уткан болсо, өзү алат, жеңилсе, мен алам. Бул жигитке көз тийип кетпесин, а. Muborak bo'lsin. Umra safari muborak bo'lsin. Кыздар, мени карагыла. Биз сахналаштырылган ролду аткарабыз, бирок актер эмеспиз, актриса эмеспиз. Биз кадимки жашоодо керектүү болгон нерсени аткарабыз. Анан, албетте, силер үчүн белек бар. Атага кандай мамиле кылабыз, ошону айтабыз. Ата, мен сизди хажыга алып барам. Аллаху акбар! Ата, мен сизди хажыга алып барам дейт. Акалар барбы үйдө? Жок. Машалла, бул өзү хажыга алып барат экен. Рахмат, кызым, мен рахмат, кызым, Аллах сенден ыраазы болсун. Рахмат, кызым, Аллах сенден ыраазы болсун. Өзү барбай эле коеюн дедим эле, өзү эми дегендей кылбастан. Ата, мен сизди жаннатка алып киремин, ажыга берем, алып бораman. Men sizni qattiq yaxshi ko'raman. Men sizni, Xudo xohlasa, jannatlarda tilloda bo'lgan tojlarni kiygizaman deng. Машалла. Алла ыраазы болсун. Бул жаман март кыз экен, а, машалла деп коелу. Буга ылайык ата жооп бере алабы экен эминчи? Rahmat, qizim, sen bilan faxrlanaman. Аллаху акбар! Мен сен менен фахрлан, сен менен сыймыктанам деген сөз менен айтты. Белектерди бергиз.